Мен Аманбаев айыл өкмөтүндөгү караштуу Ак Жар айыл башчысы Оңгелди Бекболсун Чукунович. Биз турган жер айылдын таза суусу. Бул жерди куруу үчүн Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Жумабеков Бишкектен ТИКО деген фирманын өкүлдөрүн алып келип, эл менен жолугушуп, ошолордун жардамы менен курулган объект. Суунун тереңдиги 150 метрден чыгат. Атайын өзүнчө трансформатор коюлган, жогорку чыңалуудагы ток тартылган бул жака. Азыркы кезде ар бир үйгө таза суу киргизилген. Баягы суу адамдын өмүрүнө эң керектүү нерсе болгондуктан, биз ушундай сууну жеткизип, ушундай демөөчү таап берген Дастанбек Жумабековго чоң ыраазычылыкты билгизебиз.